Салам, жолдошум экөөбүз жаңы жылдык эң жакшы көргөн тамагыбыз куурулган үндүк даярдайлы деп турабыз. Бизде апакебиз бөлүшкөн салттуу жана үй бүлөлүк рецептибиз бар. Даярдоо үчүн азык түлүктөрүбүз булар: бир даана индюк, картошка, лимон, специялар, туз жана калемпир. Ар жылы биз үй бүлөбүз менен бирге жаңы жылдык дасторконго чогулуп, даамдуу тамактардан татып, муздатылган кока кола ичебиз. Дагы үй бүлөбүз менен жаңы жылдык палатаны жасаганды жакшы көрөбүз. А бул биздин майрамдык тамагыбыз. Жаңы жылга аз эле убакыт калды, андыктан үй бүлөңүздөр менен бирге болууну каалап кетер элек. Ошондо гана бул күн өзгөчө болот. Сөзсүз биздин рецепт менен үндүк бышырып көрүңүз.